Бир жолу физика математика факультетинин бир профессору доскага 1 деген санды жазып: «Бул сенин адамгерчилигиң, жашоодогу эң керектүү сапат». Анан 1 деген сандын жанына 0дү жазып: «А бул сенин жетишкендиктериң, адамгерчилигиң сени 10 эсеге көбөйттү». Анан дагы бир 0дү жазып: «Бул адамдын болгон тажрыйбасы». Ошентип ал 0дөн кийин дагы бир 0дү кошту: сактык, сүйүү, ийгилик жана башка. «Ар бир кошулган 0 адамды 10 эсе асыл кылат», — деди профессор. Анан капысынан эле катар сандардын башында турган 1 санын өчүрүп салды. Ошентип доскада эч нерсеге арзыбаган маанисиз нөлдөр гана калды. Көрдүңөрбү? Эгерде адамда адамгерчилик жок болсо, калганы эч нерсеге арзыбайт, деп түшүндүрдү профессор.